Mamlekettik salgı kızmatı zaman emes, jakşı, gerek bolsa abdan da jakşı iştediñizde. Men özüm ушу salgı inspektasyonda 97-nji jyldan 1997-nji jyldan deputat bolgonga çeyin, 2000-nji jylga çeyin sizler menen çok işleştim. Edil, mına Rustam, dagı mına Turgun Sadirin işleri bolup biziñ zamanda taptakır bölök ele alzaman. Ошондо дагы биз пландардын баарын аткарып, уят кылбай жетекчилерибизди. Биринчи очередьте ошол пландардын баарын аткарайлы деп жүрдүк элек. Баарыңыздарга урматтуу президент Садыр Нургожоевичтин атынан, өзүмдүн атыман, администрация, өкмөттүн атынан баарыңыздарга ыраазычылык биз билдиребиз. Жылдын жыйынтыгын чыгарууда биз дайыма урматтуу президент Садыр Нургожоевичтин президент болгонунан берки 2 жылдын ичиндеги жетишкендиктерди айтып келебиз. Анткени баардык эмгек салыштыруу менен гана көрүнө элек. Биз аларды 5-10 жылдык тарыхтагы көрсөткүчтөр менен салыштырып берип жатабыз.